Абсамат Масалиевдин туулган күнүнө карата анын замандаштары, жакындары, парламент депутаттары эскерүү үчүн чогулду. Мамлекеттүүлүктү түптөгөн инсандын айкелине гүл коюлуп эскерилди. Масалиев Советтер Союзунун соңку жылдарында республиканы жетектеп, эгемендиктин алгачкы мезгилинде да мамлекетке өз салымын кошту. Абсамат Масалиев өлкөбүздү башкарган 5 жыл аралыгында өлкөбүздө бир топ өнөр жай тармагында, жеңил өнөр жай тармагында, билим берүү тармагында бир топ жакшы иштер аткарылган, анын башында өзү турган, көпчүлүгүн демилгелеген. Мына ошол иштердин бүгүн үзүрүн кыргыз эли көрүп атат. Көптөгөн биздин теңдештер кылган нерсеге атам уруксат бербейт. Уруксат бербейт эле. Бирок биз ага бүгүн түшүнүп ыраазы болуп атабыз. Ошондой болуш керек. Жетекчинин үй бүлөсү эч качан жарыкка чыкпаш керек, эч качан мамлекеттик кызматка аралашпаш керек. Ар бир район, ар бир шаар, ар бир область, республика өзүнө эмне тиеши болгон иштерди. Абсамат Масалиев бийликке кокустан келген адам эмес. Республиканы жетектегенге чейин бир топ тепкичти басып өткөн. Анын калыстыгы, мамлекетке, элге берилип кызмат кылган ак ниеттиги, талыкпаган эмгекчилдиги эскерилип келатат. Эгерде биз эгемендүүлүк жаңыдан болгондо эң негизгиси Абсамат Масалиев биздин Кыргызстанды башкарып калганда абдан татаал, кандайдыр бир туура эмес башкарууга бармак эмес да. А киши өнөр жайды жакшы билчү. Андан тышкары жаранда район шаарларда ылдыйкы элдер менен чогуу иштешкен адам болчу. Анан а киши ошол элдин мүдөөсүнө жараша, ошо кездердин мезгилге жараша абдан жакшы башкармактагы биздин жанагы союздун убагыбыздагы чоң өнөр жайдын айыл чарбасынын болуп көрбөгөндөй потенциалы бүтпөйдөн сакталып калмак. Абсамат Масалиевдин көзү тирүү болгондо 90 жашка чыкмак. Анын мааракеси мамлекеттик деңгээлде белгиленгени турат. Буга байланыштуу президенттин атайын жарлыгы чыгып, мааракени өткөрүү боюнча уюштуруу комитети түзүлгөн. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги бир катар иш-чаралардын планын жарыялаган. Атайын китеп көргөзмөлөрү жана сүрөт көргөзмөлөрү уюштурулуп атат. Бул келечек муун үчүн Абсамат Масалиевдин кыргыз тарыхында кандай эмгектерди жараткандыгынан кабар берет. Мындан сырткары Абсамат Масалиев туурасында бизде учурда Кыргыз фильм киностудиясы тарабынан атайын документалдуу, даректүү фильм тартылып атат. Андан сырткары ноябрь айында деп пландап атабыз. Кудай буйруса ушул театрлаштырылган прологдо дагы биз Абсамат Масалиевдин элге жасаган эмгегин көркөм деңгээлде чагылдырып беребиз деп ойлойбуз. Биздин бардык маданий мекемелерде, китепкана, музейлерибизде атайын бурчтар ачылып, Абсамат Масалиевдин кыргыз тарыхындагы орду жөнүндө жыл бою иш-чаралар өтүп турат. Абсамат Масалиев 2004-жылы 71 жаш курагында дүйнөдөн кайткан. Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ага көз өткөндөн кийин берилген. Калугул Асанбаев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.